Ассалам алейкум, даарат алып жатканда даарат дубаларын кыргызча айтса болобу? Ва алейкум ассалам. Ооба, боло берет, даараттын кыргызчаларын айтса болот. Ооба, бата дубаларын, бата тилектерин кыргызча айтып, тескерисинче, кайра жакшы болот. Ханафи мазхабында негизи намаздан сырткаркы айтыла турган бата тилектер, эгер арабча билбесе, ким деген арабча билбесе, мүмкүн болсо кыргызчасын айткан жакшыраак дейт. Эмне үчүн? Өзү эмнени айтып атат, ошону түшүнүп билиш үчүн. Ошон үчүн Омар Хаям эмне деп айткан? Явмия деген китептери бар, өтө чоң аалым болгон. Бул акырет жөнүндө көп айткан. Тилекке каршы, бул дүйнөдөгү аракты деле Омар Хаям ушинтип айткан деп эле жаманатты кылып коюшкан. Болбосо негизи мыкты аалым болгон. Ушул кишинин да жакшы сөзү бар: «Мусулмандар Куранды окушат, а бирок маанисине түшүнүшпөйт», — деп. Негизи молдокелер деген, молдокелер Куранды окушат, а бирок маанисине түшүнүшпөйт деп мындай катуу айткан.